Ассаламу алейкум, ардактуу, кадырлуу замандаштар! Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама YouTube каналы. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү чыгарылышта биз сиздерге общагадан сатыла турган бир бөлмөнү тартып көргөзүп, түшүндүрүп, бүт баардык маалыматын алып бермекчибиз. Анда назар салыңыздар. Биринчиден мен сиздерге адресин түшүндүрүп берейин. Сатыла турган бир бөлмө мына ушул беш кабаттуу общагада жайгашкан. Бул общаганын адреси болсо Салиева 22. Бул жака кантип келем десеңиздер, сиздерге ориентировка түшүндүрүп кетейин. Ушул эле беш кабаттуу общаганын жанында ХБКнын өзүнүн Дөөлөт аталышындагы мончосу жайгашкан. Ал эми бул жакта беш кабаттуу домду көрүп турасыздар. Ушул эле домдун артында ХБКнын өзүнүн Манас ата аталышындагы чоң мечити бар. Ушуну болжолдоп ушул жака келе берсеңиздер, эми тактап айта турган болсок, мына ушул Дөөлөт мончосунун эле бет маңдайындагы мына ушул беш кабаттуу общагада бир бөлмө сатылат экен. Сатыла турган бир бөлмөгө кириш үчүн сиздер мына ушул Салиева 22 Б адресинде жайгашкан беш кабаттуу общаганын биринчи подъездине киресиздер дагы, үчүнчү кабатына көтөрүлөсүздөр. Кана, жүрүңүздөр, ошол жактан дагы сиздерге толук маалымат берейли. Ушул эле общаганын жанында бул жакта Кулунчак аталышындагы частный мектеп дагы бар. Ушул эле жол менен сиздер түз чыгып кете турган болсоңуздар, Фрунзе гипермаркетине жана ошондой эле Кудайберди запчасть базарына барасыздар. Эми ХБКны бүт баардыгыңыздар эле билесиздер. Мына, ардактуу, кымбаттуу замандаштар, общагадан сатыла турган бир бөлмөгө дагы келип калдык. Азыркы учурда биз бул жакта подъездинде турабыз. Подъездин көрүп атасыздар, кадимкидей эле домдордой экен. Бул жакта көрүп атасыздар, подъезддери сонун экен, таптаза, жапжарык. Негизинен эле подъездине сөз жок. Ал эми сатыла турган бир бөлмө болсо мына ушул тарапта. Эшигин ачып, бул жака кире беребиз. Киргениңиздерде эле бул жагы коридор болуп калат. Коридорун дагы көрүп атасыздар, жарык, соп-сонун экен. Түз кирсеңиздер, бул жакта кухня болуп калат, аялдардын экинчи офиси. Ал эми сол тарапта болсо ажатканасы жайгашкан. Сатыла турган бир бөлмөлүү батир мына ушул. Азыр сиздерге ушул сатыла турган бир бөлмөнү тартып көргөзүп, түшүндүрүп, бүт баардык маалыматын алып беребиз үйдүн ээси менен жанында. Ассалому алейкум, ака! Алейкум салам. Ден соолук, иштер жакшыбы? Жакшы. Сатыкка койдуңуздар? Ооба. Жакшы. Бул жакта эшиги дагы брондолгон бекем эшиктерден коюлган экен. Ачып кире беребиз. Мына, ардактуу замандаштар, киргениңизде эле өзүңүздөр көрүп атасыздар, ремонту өтө сонун экен, жапжарык болуп жаркырап турат. Жалпы аянты канча болуп калат, ака? 18 метр квадрат. 18 метр квадрат? Ооба. Жакшы. Асты линолеум экен, дубалдары моющий, жакшы обой. Бул жакта айнек терезелери пластик, отоплениясы бар, потологу гипсокартон, лампа, люстра, бүт баардыгы коюлган. Жакшы. Бул жакта төшөк, диван, шкафтар кандай болот? Калабы, кетеби? Алып кетем. Алып кетесиздер, э? Ооба. Жакшы. 18 квадрат метр экен. Кандай условиялар бар, ака, бул жакта эми? Эми баардык эле условия бар. Баардыгы эле бар, э? Ооба. Жакшы. Баасын канча деп атасыз? Баасын 1,5 миллион. 1,5 миллион? Ооба. Жакшы. Кеми болобу? Ооба, кеми болот. Обмен жолдоручу? Обмен жолдору жок. Только наличкабы? Только наличка. Жакшы. Мына, ардактуу замандаштар, биз сиздерге сатыла турган, общагадан сатыла турган бир бөлмөнү көргөзүп, түшүндүрүп, бүт баардык маалыматын алып бердик, көргөзүп бердик. Баардык условиялары бар экен кадимкидей эле. Баасы болсо 1,5 миллион сом экен. Албетте эле ырымына жараша кеми болот дейт. Обмен жолдору жок, только наличка дейт. Болуптур, ака, онда ийгилик, жакшы сатып алыңыздар, а. Болуптур. Мына, ардактуу замандаштар, мен сиздерге сатыла турган, общагадан сатыла турган бир бөлмөнү тартып көргөзүп, түшүндүрүп, бүт баардык маалыматын алып бердим. Эгерде кимиңиздерге ушул сатыла турган бир бөлмө жаккан болсо, мен бул жака үйдүн ээсинин номерин белгилеп коем. Өзүңүздөр чалып, сүйлөшүп, бүт баардык маалыматын алып, ушул жерге дагы келип көрүп кетсеңиздер болот. Колдон чыгарбаңыздар. ХБКны билесиздер, өтө сонун өнүккөн райондордун бири. Анда эмесе, урматтуу көрүүчүлөр, мен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Баарыңыздарга ушундай жакшы үйлөр, жерлер насип эткен болсун. Сак саламатта калыңыздар, көрүшкөнчө, жакшы туруңуздар.